Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу Ленин районунун шайлоочулары. Ар бир депутат, талапкер шайлоого баратканда өзүнүн алдына максат коет. Эмне себептен мен ушу шайлоого баратам деп. Мен 95-жылы Талас округунан депутат болгом жогорку кеңешке. Анда мен 35 жаштагы жаш жигит болчумун. 2 жыл иштеп туруп, өзүнүн жумушума кеткем. Укук коргоо органдарына. 2 жыл иштегенден кийин мен баскан жолумдагы Ысыкульский ГРОВД, башка карьерный рост болгон жерлерге дагы мага опытым жетишпей калды. Көп маселелерди мен чын эле жакшы түшүнө албай койгом. Ошон үчүн мен башка жумуштарга барып, иштеп, тажрыйба алып, турмуштун да тажрыйбасын алып туруп, анан кийин депутат болом деп көп жылдан бери депутатка койгон эмесмин. Бирок азыркы учурда жогорку кеңештин состояниясын карап, Бишкек гор кеңешинин состояниясын карап, мен талапкерлигиме аттанып, ушу жогорку кеңешке барып, бүгүнкү жерде ошол иштеп аткан балдарга жардам берип, аларды жакшы нукка түртүп, жакшы депутат болгонго өбөлгө түзүп, өзүбүздүн округ болобу, Бишкектин полностью округу болобу, ошого жардам берели деп атабыз. Бүт Кыргызстан боюнча мыйзам чыгарууга жардам берип, жакшы иштердин үстүнө чыгалы деп атат. Акыйкаттык болсун деп, адилеттүүлүк болсун деп. Өзүңүздөр билесиңер, жылдан жылга парламенттин баасы төмөн болуп баратат. Аябай төмөн болуп баратат, регресс болуп баратат. Ошого биз жол бербешибиз керек. Ошон үчүн биз бүгүнкү күндө эң татыктуу, силер өзүңөр добуш бере турган Сатылбай, өзүңөр билген депутатка бериш керек. Мен Кыргызстан боюнча бүт региондордо иштеп келгем. Тажрыйбам мол. Министр МВДга чейин өскөм. 2 областта губернатор болгом. Улуттук коопсуздук системасында иштегем. Финансовый полицияда иштедим. Бардык жерде иштедим. Ошону бүгүн менин өзүмдүн опытымы элге тартуулайын деп атам. Ошон үчүн мен сиздерге кызмат кылам. Анан биз жогорку кеңеш менен Бишкектин гор кеңеши тыгыз иштеп, көп маселелерди чечели деп атабыз. Себеби бүт депутаттар, талапкерлер бардык айтышат. Мен тигини жазайм, буну жазайм. Бул деген мэриянын жумушу. Кыргызстанда эң доходный части, акчасы көп бул Бишкек шаарынын мэриясы. Ошолор жазаш керек, ошону көзөмөлдөш керек. Бирок тарыхты карасаңар, бүт мэрлер 30 жылдын ичинде бүт барды кандай коррупция менен соттолгону бар, кууп чыкканы бар, бир жакшы мэр болду деген киши жок болуп калды. И ошондой эле шаардын, ошондой эле абалы ошого жараша болуп калды. Гор кеңеште болсо эртеңки депутаттар бул кимдер болот? Жалаң туугандары, байлардын балдары, аталары болсо депутат болуп жүрөт жогорку кеңеште. Балдар болсо гор кеңеште. Булардын бардыгы сиздерди жакшы сиздерге иштей албайт. Анткени булардын максаты башка. Ошон үчүн менин тажрыйбамды карап, мага ишенип, сиздер бизге мандат беришиңиздерди мен суранып кетем. Мен эч качан эч кимден корккон эмесмин, адилеттүүлүк үчүн сиздерге кызмат кылып берем. Чоң рахмат барыңыздарга. Уважаемые кыргызстанцы, уважаемые горожане, каждый кандидат в депутаты задается вопрос, почему он идет в парламент и что он будет делать. Я лично осознаю, почему я иду в парламент. В 1995 году я баллотировался в депутаты и прошел по Таласскому округу. 2 года я был депутатом жогорку кеңеш. Но, исходя из той ситуации, с какими трудностями я столкнулся, будучи депутатом, мне не хватало опыта, несмотря на то, что я прошел от рядового до начальника Исыкульского ГРОВД. В Советском Союзе это был самый большой район. Мне опыта именно не хватило политической зрелости и опыта хозяйственной зрелости, что когда мы принимали законы, я был на самом деле по многим позициям очень слаб. Поэтому я тогда решил идти по своей специальности и работать на других должностях.
Прошло очень много лет, и я поработал за свою карьеру, был губернатором 2 областей, вот, был министром внутренних дел, в органах национальной безопасности работал и проработал во всех районах Кыргызстана. И я на сегодняшний день готов быть депутатом и защищать интересы и права моих избирателей. Когда я работал губернатором, я столкнулся с такими трудностями, как, например, строить социальное благополучие для своей области, как работать с социально уязвимыми частью населения. Я это все понял, но одна была проблема, что на Рынской области, допустим, или в Баткенской области не было денег для реализации этих прав. Но сегодня я иду в депутаты именно по Ленинскому округу, 26. Это самый такой район в республике, и вообще город Бишкек является очень доходная часть республиканского бюджета. И в муниципальной собственности, в муниципальном бюджете города Бишкек очень заложено много сумм, финансы для решения этих социальных проблем. И когда сталкиваешься с кандидатами в депутаты, они все, многие говорят: я вам построю дороги, я вам построю детские площадки, спортплощадки. Это на самом деле все функции муниципалитета, мэрии города Бишкек. Но люди на этом, на слабые места давят, потому что многие деньги разворовываются. Посмотрите историю мэрии. Не будем говорить о правительстве Кыргызстана, о мэрии только. Сколько мэров работали, все закончили тюрьмой, закончили плохо свою карьеру. Это о чем говорит? Что их преследовали, и народ был недоволен. Потому что они все положили руку в казну именно бюджет Бишкека. Поэтому на сегодняшний день сталкивается. Если говорить об этом очень много, но в чем причина? Я думаю, что причина в том, что когда избиратели выбирают себе депутатов, начиная от горкеңеша Бишкека, получается казус, что многие приходят за деньги, подкупаются. Там очень много. Вы, дорогие избиратели 26-го округа, сами прекрасно знаете. Я бы не хотел, чтобы сейчас это повторилось. На сегодняшний день состояние Жогорку кеңеш возьмите и состояние горкеңеша Бишкека возьмите. Она зеркальное отражение. А почему зеркальное отражение? Потому что завтра, послезавтра в Жогорку кеңеш придут именно защищать интересы горожан, именно те ребята, которые сегодня депутаты горкеңеша. Но многие здесь, скажем так, это дети высокопоставленных родителей, дети бизнесменов, которые делают карьеру в горкеңеше. Вы посмотрите, кто избирается. Поэтому вы должны сделать из этого выводы. Быть депутатом Жогорку кеңеш надо мудрость, опыт жизненный. Возьмите Россию, возьмите Европу, Америку. Во всех законодательных органах работают именно люди, которые работают именно жизненным укладом и которые защищают своих избирателей.